Саламатсыздарбы, ардактуу мекендештер, кадырман кыргыз калкы, амансыздарбы? Мен Ахматкулов Нурбек Салидинович, Оштогу Мурас инновациялык колледжинде окутуучу болуп эмгектенем. Студенттерге аралыктан сабак берүү менен бирге калемгер катары азыркы абал жөнүндө жиймелеп көрдүм эле, ошону окуп койсом. Аскер кызматкерлери жана милицияларга: өтөм десең, посттордон кез келишип, өтпөйсүң деп кайтарат чес беришип. Аларга да тапшырма болгон үчүн ары бери каттатпайт сестенишип. Жумуштарым бүтпөйт деп күйүнөсүң, жинденесиң, бир туруп сүйүнөсүң. Жоокердик парыз, алар да барбай жүрөт, жума эмес, ай бою үйүнө чын. Анча мынча өздөрүн тоо сезгени атырылып сүйлөшөт, жооп бер деги. Алкыш айтам андыктан иштеп жаткан, аман болсун кыргыздын жоокерлери. Деп сүйлөбө, бул эми не кылганы, демитпегин дароо ук сөзүн дагы. Мекен үчүн жанын да аябаган милициялар чыныгы эл уулдары. Мекен үчүн жанын да аябаган милициялар чыныгы эл уулдары.